Санкт-Петербургда иштеген Айпери. Кыргыздардан көрбөгөн мээримди тажик менен өзбектен көрдүм. Россияда көп жыл мигрант болуп келген мекендешибиз Базар Коргондук Айпери башынан өткөргөн окуяны айтып берди. Мен Питер, Санкт-Петербург шаарына биринчи жолу барганда чала орусча менен барганмын. Ишке кирдим. Кыргыздар, өзбек, тажик менен аралаш иштейт элек. Мен болгону пол жугучу элем. Ал жерде кыргыздар бар. Мени эң өкүндүргөнү чала орусчама кыргыздар күлүшчү. Туура эмес сүйлөгөндүгүм үчүн. Кээде ишим көбөйүп жетишпей, орустар чоңдор урушканда кыргыздар көбүн мага төңкөп коет эле. Же мен жартылай орусча менен түшүндүрө албай калат элем. Күнөөнүн баары мага илинип калчу. Ошол эле учурда өзбек жана тажик улутундагы 2-3 бала бар. Алар орусчаны билишчү. Ошолор үйрө баштады акырындап. Мага тиешеси жок ишти кылба деп көрсөтөт эле. Иштен жетишпей калып кетсем, смена чогуу тапшырайлы тең жардам беришчү. Кыргыз балдар ошондо да ан сайын үстүмдөн күлүшөр эле, курнамыс менен. Анан түштөнүүгө барып калсаң тим эле көздөрү менен жаман көрүп караганын айтпа. Ошентип кийин барып бир сөздү кошуп 2-3 сөз кылып отурушуп акыры үйрөтүштү орусчаны да. Өзүмдүн ишканамдагы укуктарымды үйрөнгүчө 1 жыл өтүп кетти. Акыры аракет кылып баарын өздөштүрдүм. Өзүбүздүн кыргыз балдар келип шылдыңдаганда ыйлаган күндөр да болгон. Ошентип бир жерде жылбай иштеп, пол жугуштан ошол цехке бригадир болуп калдым. Мына келме кезек. Мурда мага колдорунун учун көргөзүп, иш дайындаган, жамандаган, болгон күнөөнү мойнума жүктөгөн, ушактагандардын баарына башчы болуп үстүнөн карап калдым. Мен аларды бир сөз менен иштен айдап же айлыгын бербей койгонго күчүм жете турган даражага жеттим. Бирок баары бир өзүбүздүкөгө жан тартчумун. Аяп аларга ичим ачышчу. Мен алардай керсейбедим, себеби баары бир бөтөн эл, бөтөн жерде бирөөнүн колунда иштейбиз деген нерсе мээге сиңип сакталып турчу. Үстүмдө Кудай турат, Аллахым турат. Мен өзбек тажиктер менен иштен башка мамилем болбоду. Эң эле өкүнүчтүүсү, рахматымды алигиче ошолорго айтам. Сөзүм чындык, биздин балдар 10дон 1 гана жакшысы бар. Ал жакта калганы баары арам оокат, бири-бирин алдамай, жамандабай, жакшы балдар жок деп да айтпайм. Көп, алар чыныгы карапайым балдар, кыздар. 10 июнь 2024 жыл. Булак мекендеш руу. Ассаламу алейкум, мусапырда эмгектенип жүргөн мекендештерим. Сиздерге Москва шаарынан кайрылып жатабыз. Бардык документтерди жасайбыз. ННН, СНИЛС, медкнижка, перевод, паспорт, ТМС, трудовой договор, детский полис, регистрация 3 айга квартирага коюп беребиз, регистрация 9 айга квартирага коюп беребиз, базасын 1 ай сайын текшерип беребиз. Биздин WhatsApp связь номерлерибизге +7936 144 40 73 номерине кайрылсаңыздар болот.